Саламатсыңар балдар. Кайрадан силер менен эфир аркылуу 8-чи класстын химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасына көңүл бурсаңар. Сабактын темасы терс электрдүүлүк деп аталат. Бул сабакта силер менен Дмитрий Иванович Менделеевдин мезгилдик таблицасынан элементтердин касиеттери менен бирге терс электрдүүлүгүнүн мезгилдүү өзгөрүүсүн салыштырасыңар. Ошондой эле терс электрдүүлүктүн айырмасы аркылуу химиялык байланыштын типтерин аныктоого көнүгөсүңөр. Анда Менделеевдин таблицасына биринчи көңүл буралы. Силер көрүп турган таблицадан азыр мен силерге 3-чү мезгилдеги элементтерди сунуштадым. Көңүл бурсаңар, натрий, магний, алюминий, кремний, фосфор, күкүрт жана хлор. Бул элементтердин кычкылтек менен бирикмелеринде жогорку валенттүүлүктү көрсөтөөрүн өткөнбүз. Алардын жалпы формуласына көңүл бурсаңар, мисалы натрийдин катарындагы же ушул топчодо жайгашкан элементтердин жалпы формуласы R2O деп жазылат. Ушундай эле экинчи топтогу негизги топчосундагы элементтердин жалпы формуласы RO деп жазылат. Ушундай иретте мына алюминий катарындагы кремнийдин, фосфордун жана күкүрттүн, хлордун топчосундагы элементтердин ар биринин жалпы формуласын жазганды үйрөнгөнбүз. Ушул жалпы формулага таянып, силер менен натрий, магний, алюминий, кремний, фосфор жана күкүрт жана хлор элементтеринин оксидтеринин формуласын түзгөндү үйрөнгөнбүз. Мына мен силерге алардын оксидтеринин формуласын сунуштап жатам. Ал эми ушул оксидтерге туура келген гидраттарды эске салалы. Натрийдин оксидине натрийдин гидроксиди туура келет. Физикалык касиети боюнча ал сууда эрүүчү негиз. Ал эми магний болсо магнийдин гидроксиди туура келет. Ал физикалык касиети боюнча эрүүчү негиздерге кирерин айтканбыз. Ушундай эле алюминийге алюминийдин гидроксиди туура келсе, ал болсо амфотерттин негиз экендигин өткөнбүз. Ушундай эле кремний жана фосфордун оксидтерине начар кислоталар туура келет. Жана күкүрт менен хлордукуна күчтүү кислоталар туура келет деген жыйынтыктарды чыгарганбыз. Мына ушундан улам суроо пайда болот. Эмне үчүн элементтердин жана алардын бирикмелеринин касиеттери мезгилдүү түрдө өзгөрөт? Мисалы, көңүл бургула натрий металл, магний металл, алюминий амфотердүү металл, ал эми кремний, фосфордон баштап металл эместерге өтүп жатат. Эң аягында хлор бул газ абалындагы металл эместерге кирет. Ушундай эле иретте бирикмелерин да карайлы. Натрийдин оксиди, магнийдин оксиди булардын негиздик оксидтер. Ал эми алюминийдик амфотердик, калгандары кислоталык оксидтер. Ал эми аларга туура келүүчү гидраттарды да карасыңар. Сууда эрүүчү негиз, андан кийин эрүүчү негиз, амфотердик негиз деп акырындап кислотага өтүп кетти. Кислоталар дагы акырындык менен начар кислотадан күчтүү кислотага өтүп жатат. Эмне үчүн? Анын себебин түшүнүш үчүн азыр силер менен бул элементтердин атомдорунун түзүлүшүн салыштырып карап көрөлү. Мисалы, көңүл бурсаңар, экинчи мезгилде жайгашкан литий элементине карайлы. Литийдин катар саны 3. Демек анын ядросунун заряды да 3. Сыртында айланып жүргөн электрондордун саны дагы 3кө барабар. Көңүл бургула, ички катмарында дайыма 2 электрон, сыртында 1 электронду көрүп турасыңар. Азыр кийинкисин салыштырганда дагы ички катмарын көңүл бурсаңар 2 электронду көрөсүңөр. Мисалы, мен кийинки элементти сунуштайм, мисалы бериллий. Мына бериллийдин катар саны 4. 4 электрон айланып жүрөт. Ички катмарын карасаңар 2, сыртында 2 электрон. Ушундай эле иретте калгандар дагы бирден электрондун кошуп алып көбөйүп жаткандыгын байкоого болот. Мисалы, кийинки элемент бор. Катар саны 5, сыртында 5 электрон айланып жүрөт. Кийинкиси көмүртек, катар саны көмүртектики 6, бардыгы 6 электрон айланып жүрөт. Ушундай эле азоттукун карагыла, кычкылтек жана фтордуку. Булардын азыр ядросунун зарядын эске салсак, катар саны канча болсо, ядронун заряды ушул санга барабар. Демек литийдин катар саны 3, анда ядросунун заряды да 3. Ушул катарда эле бардыгыныкы өзгөрүп жатат. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 менен бүттү. Фтордукун карасаңар 9. Сыртында 9 электрон айланып жүрөт. Азыр эми көңүл бургула. Бардык элементтердин окшоштугу ички катмарындагы электрондордун саны 2ге барабар экен.
көңіл бұрсаңар екіден электрон айналып жүреді. Бұл ұқсастығы, ал эми айырмашылығы алардың сырткы катмарындагы электрондордун саны акырындык менен мезгилдүү түрдө өсүп баштагандыгын байкайсыңар. Мисалы, литийдин катар саны 3, анда ядросунун заряды да +3 болуп турат. Электронду 2 ички катмарында сыртына 1 электронду жазабыз. Ушундай иретте калгандардын баарыныкы көбөйүп жатат. Бериллийдики 2, бордуку 3, көмүртектики 4. Ушундай эле иретте мына фтордун карала 7 менен аяктады. Эгерде 2ге 1ди кошуп, 2ге 2ни кошуп суммаласаңар, бардыгы катар санына барабар болот. Азыр мен 2-чи мезгилдикин көрсөттүм. Келгиле анда 3-чү мезгилдикин карайлы. 3-чү мезгилде деле ушундай өзгөрүүнү байкоого болот. Катар саны элементтин ядросунун зарядын көрсөтөт. Натрийдики 11, мына +11 деп жазып койдум. Ушундай иретте эң акыркысын карап койгула, хлордуку 17 катар саны, анда ядросунун заряды дагы 17. Булар 3-чү мезгилде турат. 2-чү мезгилдердин айырмасы алардын сырткы катмарында 3-төн энергетикалык деңгээли бар экен. Ал эми электрондордун санын байкасаңар, ички катмарында дайыма 2 электрон деп айттым. Ал эми кийинки катмарында 8, баарын кошсок 10 электрон. Демек ички катмардагы мен жалпы электрон санын жазып койдум. Ички катмарында бардыгы 2, 8, 10 электрон деп суммалап жаздык. Ал эми сырткы катмарына көңүл бурсаңар, азыр улам өсүүнү байкайсыңар. Натрийдики сырткы катмарында 1 валенттик электрон, магнийдики 2 электрон, эң акыркысын карап койгула, хлордуку 7ге чейин өстү. Мына ушундай мезгилдүү өзгөрүүнү байкасак болот экен. Ушундан улам мындай жыйынтык чыгарсак болот. Демек, 2-чү мезгилдикине эле көңүл буралы. Энергетикалык деңгээлдердин саны өзгөргөн жок. 2-чү мезгилде дагы, 3-чү мезгилде дагы. Ички катмардагы электрондун саны да өзгөргөн жок. Бирок аларда мезгилдүү өзгөрүүнү биз сырткы катмарындагы валенттик электрондордон көрө алдык. Мисалы, литийдики 1ден башталып, фтордуку 7ге чейин өстү. Демек, электрондордун сырткы катмарындагы электрондордун саны көбөйгөн сайын, бирок мезгилдин саны өзгөрбөсө, же катмардын саны өзгөрбөсө, анда элементтердин атомдордун радиустары кичирейет. Мунаке радиустарын карагыла, биринчи элементтики менен акыркы элементтикин салыштыргылачы. Сырткы катмарындагы электрондордун саны өзгөн сайын алардын радиустары кичирейет. Радиустардын кичирейишин мынакей сандык маанисине дагы көңүл буруп койсоңор болот. 0.1052 ал эми акыркысы 0.1064 деген санга чейин өзгөрдү. Ушул эле учурда булардын иондошуу энергиясы дагы начарлайт. Иондошуу энергиясы дегендин аныктамасын окуп коелу. Бул эң сырткы катмарындагы электрондорду үзүп алууга кеткен энергия иондошуу энергиясы деп аталат. Аныктама түшүндүкпү? Анда силер ойлонгула. Эмне үчүн сырткы катмарындагы электронду үзүп алууга кеткен энергия улам азайып жатат? Бул жерде үзүп алууга кеткен энергиянын өзгөрүүсүн салыштырсаңар, себеби эң сырткы катмарындагы 7 электрон, мисалы фтордуку бекемирээк байлашат, радиусу кичирээк болот. Ал эми биринчи элементтикин каралачы, литийдики радиусу чоң. Ал 1 электронду оңой эле үзүп алууга болот. Ушул иондошуу энергиясы менен бирге терс электрдүүлүгү дагы өзгөрөт. Башкача айтканда, ушул электронду кармап алуу жөндөмдүүлүгү, тартып алуу жөндөмдүүлүгү 1-ден 4-кө чейин өзгөрдү. Демек, эсиңерде болсун, иондошуу энергиясы дагы терс электрдүүлүгү дагы мезгилде солдон оңго карай кандай өзгөрүп жаткандыгын салыштырдыңар. Анда азыр силер менен терс электрдүүлүк деген эмне деген аныктамага кененирээк токтололу. Терс электрдүүлүк химиялык бирикмелеринде атомдордун электрондорду өзүнө тартып кармап туруу жөндөмдүүлүгү элементтердин терс электрдүүлүгү деп аталат. Мына айрым окуу китептеринде бул аныктамада ушундай аныктама берилип жатат. Азыркы учурда кайталайын. Химиялык бирикмелеринде атомдордун электрондорду өзүнө кармап туруу жөндөмдүүлүгү элементтердин терс электрдүүлүгү деп аталат. Азыр мен силерге белгилүү мисалдар натрий менен хлордукун салыштырып көрсөтөйүн. Мына биринчи натрийдикин карайлы. Натрийди азыр эле айтып өттүм. Эң сырткы катмарында 1 электрон бар. Анын ядросунун заряды 11, анткени катар саны 11.
Электрондордун санын эсептеп жазганда 2, 8, 1 деп жазабыз. Булардын баарын атомдун ичинде өткөрсөңөр, силер көңүл бургула эң сырткы атомдорун гана. Эң сырткы атомдорунда валенттик электрон 1ге барабар. Ал эми хлордукун карай турган болсок, мына көңүл бургула катар саны азырлайтым 17. Энергетикалык деңгээлдердин саны 3дү 8 анткени 3-чү мескилде турат. Электрондорун 2, 8, 7 деп бөлүштүргөндү үйрөнгөнбүз. Көңүл бурга эң сырткы катмарына гана. Валенттик электрондордун саны 3s2, 3p5 деп турат. Көңүл бурдун арбы анда бардыгы 7 электрону бар экен. Анда азыр биздин аныктамабызга көңүл буралычы. Химиялык бирикмелеринде атомдордун электрондорду өзүнө тартып кармап туруу жөндөмдүүлүгү деп айтып жатат. Анда бул жерде натрий сырткы электронун бекен кармап турабы же хлордукубу? Албетте, хлордуку күчтүүрөк, анткени ал натрийдин сыртында бир электронду оңой эле тартып алууга жөндөмдүү. Натыйжада натрий бир электронун хлорго берди, а хлор болсо натрийден бир электронун алды. Бул учурда натрий оң өнгөтөт. Анткени анын электрондук формуласына көңүл бурсаңар 1s2, 2s2, 2p6 болуп калды. Көңүл бурдуң арбы анын бир электрону азайды. Ошондуктан натрийдин оң иону алынат. Ал эми хлор болсо бир электронду тартып алды. Ошондуктан ал хлордун терс ионуна өтөт. Көңүл бургула сырткы катмарына көңүл бурсаңар натрийдин оң ионунда 2s2 2p6 менен бүттү октет абалына өтүш үчүн. Ал эми хлордун терс ионуна көңүл бурсаңар сырткы катмары 3s2 3p6 менен бүттү. Ошондуктан хлордун терс иону алынды. Анткени 3p5 болчу, азыр бир электронду алып 3p6 болуп калды. Мына ошентип натрийдин оң зарядталган иону менен хлордун терс зарядталган иондордун ортосунда электростатикалык тартылуу күчүнүн натыйжасында химиялык байланыш түзүлөт. Натрийден хлорид алынат. Бирок балдар эсиңерде болсун, натрий хлор молекуласы деп айтууга болбойт. Анткени бул жерде натрийдин оң зарядталган иондору менен хлордун терс зарядталган иондорунун ортосундагы полимер, мындайча айтканда кристалдык торчодогу чексиз атомдордун иондордун санын көрүүгө болот. Кезектешип жайгашат, түстөрүнө көңүл бургула натрий жана хлордун иондору. Бул кристалдык торчону түзүүдө натрийдин бир ионун хлордун 6 иону курчап турат жана тескерисинче хлордун бир ионун натрийдин 6 иону курчап турат. Мына ушундай жол менен алынган кристалдык торчо келип чыгат. Бул жерден эми жыйынтыктап айта турган болсок, натрийдин терс электрдүүлүгү хлорго караганда начар, ал эми хлордун терс электрдүүлүгү натрийге караганда күчтүү деп жыйынтык чыгарсак болот экен. Анда азыр терс электрдүүлүк жөнүндө таблица менен таанышып алалы. Бул таблицаны Linus Carl Pauling'тин таблицасы деп айтабыз. Бул таблицага көңүл бурсаңар, стрелканын багытын карагылачы, колдун оңго карай элементтердин терс электрдүүлүгү мезгилдүү өзгөргөндүгүн байкасаңар болот. Мисалы, литийдикин окуйлу 1, бериллийдики 1.5, бордуку 2 жана башка ушундай иретте өсүп жатат. Эң акыркысын карап койгула фтордуку 4. Көрдүңөрбү сандар акырындык менен өсүп жаткандыгын. Бул мезгилде. Ал эми топто кандай өзгөрөт? Топтукун карасаңар 2.2, 2.5 улам жогорулап жатат. Акыркысын фтордук карап койгула 4кө барабар болду. Демек жыйынтык чыгарсак болот экен, терс электрдүүлүгү эң күчтүү элемент анда фтор. Анын сандык маанисин көңүл бургула, ал 4кө барабар. Андан жогору санды көрө албайбыз. Анда эң төмөнкүсү кайсы болот терс электрдүүлүктүн? Анда силер тескерисинче анын карама каршысын карагыла. Карама каршысында мына мен сызык менен сызып көрсөтөйүн, эң терс электрдүүлүгү начар элемент трансий болуп калды. Ушул сандык маанилердин жардамы менен терс электрдүүлүгүн колдонулуп тапсак болот экен. Берилген элементтин терс электрдүүлүгү атомдук массанын шкаласы сыяктуу башка элементтердин терс электрдүүлүгүн салыштыруу аныкталат. Бул шкалалы түзүүдө Полингдин, Миликендин, Олерт, Роховтун жана башкалардын таблицалары бар. Бул жерде силер азыр көрүп турган Linus Carl Pauling сунуштаган таблицаны көрүп турасыңар. Мындан аркы сабактын жүрүшүндө ушул таблицанын жардамы менен бөлүнгөлөрдү иштөөгө колдонобуз. Мына азыркы алдыңкы таблицада силер терс электрдүүлүктүн мезгилдүү өзгөрүшүн сандык маани менен караганбыз. Азыр болсо атомдордун радиусу менен карап көрөлү. Радиустарды байкагыла, кандай өзгөрүп жатат?
Albette, dağ ile mezgilde soldun onğa qaray radiustar kichireydi. Al emi topto kanday özgördü? Köngül burgula. Topto dağı astattıkın karap koysoңор болот, улам жогорулаган сайын кичирейип жатат. Анда терс электрдүүлүк кандай өзгөрсө, атомдордун радиустары дагы ошондой өзгөрөт деп жыйынтык чыгарсак болот экен. Бул жерде дагы эң кичинекей радиуска ээ болгон элемент бул фотон болуп саналат. Анда эми белгилер. Металл эместик касиет кандай өзгөрөт? Биз сабагыбыздын башталышында эми үчүн элементтердин жана алардын бирикмелердин касиеттерин мезгилде өзгөрөт деген суроону койгонбуз. Бул суроого жооп алыш үчүн азыр терс электрдүүлүктүн мааниси менен алардын атомдордун радиустарынын өзгөрүүсүн баарын карап келатабыз. Азыр эми дабыр жолу жыйынтык чыгаралы, топто карайлы. Топ деген бул химиялык элементтердин вертикалдуу катары. Силер көрүп турган топ, мисалы, фтор, хлор, бром, йод, астат деген топчосун көрүп турасыңар. Бул элементтердин вертикалдуу катары. Анда жогору жагында фтор, бул металл эмес. Алеме улам төмөндөгөн сайын металлдык касиети күчөйт. Эсиңерде болсун, жогору жагында металл эместер, улам төмөндөгөн сайын металл эместик касиети начарлап, металлдык касиет күчөйт экен. Анда жыйынтык чыгарабыз. Топчодо жогордон төмөн карай металл эместик касиет начарлайт. Алеми мезгилде солдон оңго карай металл эместик касиет жогорулайт. Мезгилде солдон оңго карай дегенде силер литий, бериллий, бор, көмүртекти карагыла. Металл эместик касиет улам жогорулап жатат. Фторго келгенде газга өтүп кетти. Азыр эми металлдык касиетти карайлы. Металлдык касиетте мен силерге литий, натрий, калий, рубий, цезий катарын сунуштадым. Мезгил деген бул химиялык элементтердин горизонталдуу катары. Силер литийдин топчосун көрүп турасыңар, ал эми горизонталдуу катарды окусак, литий, бериллий, бор, көмүртек, азот, кычкылтек, фтор жана гелийди көрүп турасыңар. Булардын горизонталдуу катары мезгил деп аталат. А мезгилде анда кандай өзгөрүп жатат көңүл бургула? Мезгилде солдон оңго карай металлдык касиет начарлайт. Кайталайын, мезгилде солдон оңго карай металлдык касиет начарлайт. Ал эми топчодо жогордон төмөн карай металлдык касиет жогорулайт. Анда жыйынтык чыгаргыла. Натрийге караганда калий күчтүү металл, калийге караганда рубий күчтүү экен. Ушул сыяктуу силер элементтерди салыштырганды билишиңер керек. Келгиле анда жалпы жыйынтык чыгаралы. Мезгилде жана топто кандай өзгөрүлө жүрөт экен? Атомдун радиустары кандай өзгөрөт? Мына карайлы. Мезгилде солдон оңго карай кичирейди, а төмөндөн жогоруга карай кичирейди. Ал эми иондош энергиясында кандай өзгөрө жүрдү? Мезгилде оңдон солго карай, ал эми жогордон төмөн карай начарлайт экен. Ушундай эле терс электрдүүлүк дагы иондош энергия сыяктуу окшош эле болот. Ал эми металлдык касиет кандай өзгөрдү? Металлдык касиет мезгилде солдон оңго карай, төмөндөн жогору карай начарлайт экен. Жалпылап алсак, иондошуу энергиясы менен терс электрдүүлүк деген түшүнүктөрдү синоним катарында да элестетсеңер болот экен. Бул өзгөрүүлөр окшош жүрөт экен. Мына азыр силер менен терс электрдүүлүктүн сандык маанилерин, кандай өзгөрүүлөрүн билип алдык. Анда азыр терс электрдүүлүктүн мааниси менен химиялык байланыштардын типтерин кантип аныктаганды үйрөнөлү. Химиялык байланыштарды түзүүдө эгерде элемент электрондорун берсе, анда металлдар болот. Алардын металлдык касиети күчтүү болот жана калыбына келтиргич касиетке ээ болот. Ал эми тескерисинче электрондорду кабыл алууга жөндөмдүү болсо, анда булар металл эместер болуп саналат. Жана булардын канчалык электронду күчтүү кабыл алса, металл эместик касиети күчтүүрөк болот жана булар окситтендиргич касиетке ээ болот. Кийинчерээк силер менен калыбына келтиргич, окситтендиргич деген терминдер менен дагы кайталап бул темаларды өзүнчө өтөбүз. Азырынча силер менен металл, металл эместик касиеттерге басым жасап жатабыз. Анда келгиле, химиялык элементтердин атомдору химиялык байланышты түзүүдө эң сырткы катмарындагы электрондук катмарын толуктоого умтулат деген аныктама менен таанышалы дагы. Бул учурда силер көңүл бургула октет жана дуплет абалына өтөт дегенде. Октет дегенде эки электронго толтурат деп түшүнөсүңөр. Ал эми октет дегенде сегиз электронго толтурат деп түшүнөсүңөр. Ал эми дуплет дегенде эки электронго толтурат. Мына электрондук дуплет жана октеттин формасын жазып койдум. Бул жерде дуплетте көрүп турасыңар NS2, ал жерде 2 электрон, ал эми октетте болсо NS'де 2 электрон, P'да 6 электрон, бардыгы 8 электронго толтурууга умтулат экен. Мына ушунда химиялык байланыш түзүлөт. Бул жөнүндө химиялык байланышка келгенде да карайбыз.
Азыр болсо таблицадан карайлы. Мына 70 топту көңүл бурулатчы. 70 топто баардыгы 7 электрон болсо, анда октет абалын өтүш үчүн 1 электрон жетпейт. Ушул сыяктуу эле калгандарын тапсак болот. Кычкыл тек 6-чы топто жагашат. Алардын топчосунда алар карагыла 6-чы деп турат. Демек сыртында 6 электрон бар. Аларга 2 электрон жетпейт октетке. Ушул сыяктуу эле 5-чинекини карап коелу. Мынакей 5-чи топто да баардыгы 5 электрон, 3-ө жупсуз болтурат, демек октетке 3 электрон жетпейт экен. Химиялык байланыштарды жалпысынан төмөндөгүдөй топторго бөлүүгө болот. Же классификациялоого болот. Мисалы, коваленттик, иондук, металлдык жана суутектик байланыштар менен 8-чи класста таанышабыз. Булардын ичинен коваленттик байланыштарды биз өзүнчө кийинки сабакта карап өтөбүз. Коваленттик байланыштар өзүнүн ичинен дагы 3 топко бөлүнөт: уюлсуз, уюлдуу жана донор акцепторду. Анда келгиле, ушул химиялык байланыштарды түзүүдө терс электрдүүлүктүн сандык мааниси менен кантип аларды бири-биринен айырмалоого болот деген суроого жооп алып көрөлү. А жана В атомдорунун ортосундагы байланыштын тибин терс электрдүүлүктүн айырмасы аркылуу аныктоого болот дейт. Анда кантип аныктайбыз? Таблицага көңүл буралы. Таблицадан көрүнүп тургандай, байланыштын типтери деген графага көңүл бурсаңар, бул жерде мен аталыштарын жасайын. Биринчи уюлсуз коваленттик байланыш, андан кийин уюлдуу коваленттик байланыш, андан кийин иондук байланыш. Үчөөнү эстеп калдыңарбы? Анда булардын мисалдарын сунуштайын. Уюлсуз коваленттик байланышка хлордун мисалын сунуштадым. Уюлдуу коваленттик байланышка H хлор, ал эми иондук байланышка натрийдин хлоридин сунуштадым. Көңүл бургула, булардын терс электрдүүлүгүн маанисин биз жогоруда айтып өткөн таблицадан таап жазып жатабыз. Мисалы, хлордуку 3. Бул таблицаны эгерде окуу китебиңер ачып, же таблицаңар бар болсо, андан ачып таап карап койсоңор болот. Хлордуку 3-кө барабар. Ал эми H хлорду суутектик 2.1, хлордуку дагы эле 3 деп жазабыз. Натрий хлордукун табалы 0.09 3 деп жазабыз. Эми бул сандарды айырмасын жазалы. Терс электрдүүлүктү дельта, анан ТЭ деп кыскартып жазып койсоңор болот. Дельта ТЭ барабар 0 деп жаздым. Эмне үчүн? Анткени бул жерде хлордун атомдорунан турат. Экөөнү тең терс электрдүүлүгү бирдей. 3-төн 3-тү алсак 0-0 чыгат экен. Анда терс электрдүүлүктүн мааниси 0-гө барабар болсо, мындай байланыш уюлсуз коваленттик байланыш болуп саналат. Кийинкисин карайлы. H хлорду молекуласына кандай байланыш? Аны эсептегенде 3-төн 2.1-ди алып салабыз. 0.09 чыгат, андан салыштырасыңар. Графаны карагыла сол жагында 1.7 деп турат. Демек 0.09 деген сан 1.7ден кичине сан. Ошондуктан бул учурда уюлдуу коваленттик байланыш деп жыйынтык чыгарасыңар. Анда натрий хлордукун эсептеп көргүлөчү. 3 анан 0.9 деп турат. Анда эсептейли. Айырмасын карагыла 2.1 экен. Эми салыштыралы. 1.7ден чоң сан бул, анда иондук байланыш деп жыйынтык чыгарат экенбиз. Мына ушундай кылып башка бирикмелерди дагы өз алдыңарча сандык маанилердин таблицанын жардамы менен эсептеп чыгарып койсоңор болот. Азыр болсо уюлдуулугу жогору болгон коваленттик байланыштар кайсы деген суроого мисалдарды карап көрөлү. Мисалы, 7-чи топко жайгашкан фтор, хлор, бром жана йодду алалы. Булардын суутек менен бирикмелерин жаздым. H фтор, H хлор, H бром, H йод. Анда мен биринчисин эсептеп берейин. Көңүл бургула. Таблицаны ачабыз. Бул жерден биринчи суутектикин табабыз. 2.1. Фтордукун тапсак 4. Мына экөөнү кемиткенде 1.9 деген сан алынды. Ушундай иретте калгандарын да эсептей беребиз. Хлордукун азырлай айттым 3 деп, суутектик 2.1, анда 0.09 чыгат. 2.18ден 2.11 алабыз дагы эле 0.7 чыгат. Ушундай эле 0.4 деп таап алдык. Эми салыштырсак, эң чоң сан кайсынысы болуп калды? Уюлдуулугу жогору бул H фтордуку экен. Аныкы 1.09га барабар болду. Эми салыштыралы. Биз жогоруда аныктаманы айтпадык беле. 1.7ден чоң сан болсо иондук байланыш деп. Ал эми кичине болсо коваленттик байланыш деп. Уюлдуу коваленттик. Бул албетте шарттуу түрдө гана. Айрым учурларда бул эрежеге баш ийбеген да учурларда болот. Бирок силер алардын жыйынтыгын чыгарып жатканда ошол элементтин металл же металл эмес экендигине да карап койсоңор болот. Мисалы, бул жерде баардыгы металл эместер. Ошондуктан 1.7ден чоң сан болуп калса дагы баары бир силер аны уюлдуу коваленттик байланыш деп айта аласыңар. Мына бул жерде 1.9 деген сан чыгып калды. Бул демек уюлдуулугу коваленттик байланышы эң жогору болгон бирикме H фтор экен. Калгандарынын ушундай эле иретте салыштырасыңар. Эми жыйынтык чыгаралы. Терс электрдүүлүктүн мааниси канчалык чоң болсо иондук байланышка жакын болот. Ал эми терс электрдүүлүктүн мааниси канчалык кичине болсо уюлдук коваленттик байланышка жакын болот экен.
экөөнүн айырмасын салыштырып, мына өз алдыңарча жыйынтык чыгарганга көнүшүңөр керек. Анда андан ары дагы бир мисалды карап көрөлү. Ковалентик байланыштын уюлдуулугунун өсүшү кандай иретте өзгөрдү? Мен силерге бул сүрөттү сунуштайм дагы. Сүрөттөн байкагандай, акырындык менен уюлдуу ковалентик байланыш уюлсуздан башталыптыр, акырындык менен иондукка өтүп жатат. Мына ушуга мен бул мисалдарды берейин. Биринчисинде хлор, экинчисинде мына үкүрттүн хлориди, эсхлорики, аш хлор, алюминийдин хлориди жана натрийдин хлоридин бердим. Анда сандык маанилердин жардамы менен эсептейли, хлордуку 0 экендигин жогоруда чыгарганбыз. Кийинки бирикменики мына 0.5 болот, аш хлордуку 0.9, алюминийдин хлоридиндеги 1.5 жана натрий хлоридиндеги 2.1 экен. Сандык маанилерди тапканды үйрөндүкпү? Анда эми келгиле бул суроого жооп берели. Суроонун кайсынысы туура жооп деп ойлойсуңар? Уюлдуу ковалентик байланыш деген кайсынысынан башталды? А уюлсуз ковалентик байланыш кайсы жерден башталды? Суроонун тууралыгын текшериш үчүн мен азыр туура жоопту сунуштайын. Албетте бул жерде экинчиси туура эмес жооп, биринчиси. Эмне үчүн экинчиси туура жооп болуп калды? Мына көңүл буруп карайсыңар. Уюлсуз ковалентик байланыштыгы 0го барабар болот деп айтканбыз. Ошондуктан силер 0го барабар болгон биркими биринчи хлор тургандыгын көрүп турасыңар. Ошондон улам эле туура жооп 2 деп таап койсоңор болот. Ал эми бул жерде көңүл бура турган нерсе алюминийдин хлориди. Алюминийдин хлоридин ким каралачы 1.5 болуп калды. А биз жогоруда айтканбыз 1.7ден чоң сан болгондо гана иондук байланыш деп. Бул жерде биз жогорудагы аш хлордукун караган сыяктуу эле шарттуу түрдө алынган сан деп айтканбыз. Ушул эрежеге баш ийбеген мисалдардын бири дагы ушул алюминийдин хлорид болуп саналат. Бул жерде иондук байланыш сүрөттү да карагыла, иондор толук ачык көрсөтүлүп турат. Мына ушуларды силер эске алышыңар керек. Анда силер өз алдыңарча бул мисалдарды тапшырма катарында дептериңерге жазып иштеп койсоңор болот. Мына көңүл бөлүп койгулачы. Мен жогоруда бир мисал иштеп көрсөтүп бердим, ушундай эле кычкылт эттим, бирикмелерин сунуштап койдум. О2 кычкылт эк, анан металл эмес азот менен бирикмеси, металлдар менен сымап жана барий менен бирикмесин сунуштадым. Бул мисалдарды үйгө тапшырма катарында сунуштайм. Анда келгиле, биз силер менен таанышкан байланыштарды дагы бир жолу жыйынтыктап анализдеп коелу. Силер менен иондук байланышка натрий хлориддин мисалын карадык. Бул жерде эске салгыла, натрий хлор менен байланышкан учурда бир электрону химиялык байланышты түзүүгө катышты, бирок ал электронун хлорго берди толугу менен оң ионго өттү. А хлор болсо алды, ошон үчүн терс ионго өттү. Бул эки иондун ортосуна байланыш иондук байланыш деп аталат. Ал эми уюлсуз ковалентик байланышта деле бирден электрону катышып жатат, бирок булар электронун берген жок, алган жок, жалпы жуптук пайда кылды. Ошондуктан булар ковалентик байланыш болуп саналат. Ал эми уюлдуу ковалентик байланышта болсо, мына көңүл бургула, хлордун сырткы катмарындагы электрондун саны 8 болуш үчүн суутектен 1 электронду алды, а суутек болсо хлордун 1 жуп электрон менен байланышты. Бул жерде дагы жалпы электрондук жуп пайда болду. Ошондуктан хлор менен аш хлордукунда ковалентик байланыш экөө тең, бирок биринчиси уюлсуз, ал эми астыңкысы уюлдуу болуп саналат. Экөө тең ковалентик байланыш. А иондук байланышта болсо электронун берди жана алды оң терс ионго өтүп кетти. Баардыгынын окшоштугун карасаңар, баардыгында тең эле бирден электрону катышты, бирок ушундай айырмаланган химиялык байланыштарды түзүп ар түрдүү касиетке ээ болгон заттар алынат деп. Бул жерде эң акыркысына салыштырмалуу деген сөздү дельта тамгасы менен белгилеп коебуз. Мисалы хлор салыштырмалуу бир электронду өзүнө тартып алгандыктан минус дельта дейбиз, ал эми хлор жанында суутектеги бир электронун салыштырмалуу берди деп эсептегенде плюс дельта менен белгилейбиз. Белгиле, анда бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы. Биз силер менен эмнелерди окуп үйрөндүк? Биринчи, терс электрдүүлүк эмне экенин билдик, металлдык касиеттерди салыштырганды үйрөндүк, металл эместик касиеттер кандай өзгөрө тургандыгын үйрөндүк жана иондошуу энергиясы деген термин менен тааныштык жана атомдордун радиустары кандай өзгөрө тургандыгын салыштырып карадык. Ошондой эле уюлсуз ковалентик байланыш, уюлдуу ковалентик байланыш жана иондук байланыш жөнүндө түшүнүк алдык. Булардын окшоштуктарын, айырмачылыктарын карадык. Мисалы, уюлдуу ковалентик байланыш менен иондук байланыштын, тескерисинче иондук байланыш менен уюлдуу ковалентик байланыштын айырмачылыгы жана окшоштугу эмнеде экендигин, же болбосо уюлсуз ковалентик байланыш менен уюлдуу ковалентик байланыштын окшоштугун жана алардын айырмачылыгын карап өттүк. Мына балдар, силер менен бүгүнкү сабагыбызда терс электрдүүлүк жөнүндө түшүнүк алып, терс электрдүүлүктүн маанисин пайдаланып, химиялык байланыштарды кантип айырмалаганды үйрөндүк.
Ana mesele sizlerge bölüngen uakıt üçün menen аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта туруңуз.